Бирманын окумуштуулары тукум курут болгону калган жаныбарларды изилдөөдө. Бул дарыяда 63 эле Иравадди дельфини калган. Окумуштуулар 3 күн издегенден кийин бул жаныбарды табышты. Эң кызыгы, Иравадди дельфини адам баласы менен чогуу жашап келген. Алар жергиликтүү тургундарга балык уулоого жардам берет. Балыкчы кармаганын дельфиндер менен да бөлүшөт. Бирок бул жолу балыкчылар эчтеке кармаган жок. Алар адамдын дельфиндер менен мамилеси бузулуп калганын айтышат. Балыкчылардын бири: «Биз бир үй бүлө болчубуз. Анан балыкчылар электр кубаты бар торлорду колдонуп башташты. Эми дельфиндер торлордон жана адамдардан коркуп калышты», деп баяндап берди. Окумуштуулар мага электр кубатынан каза тапкан дельфиндердин сүрөтүн да көрсөтүштү. Бул аймакта дельфиндер 3 себептен өлөт: карып, балыкчылардын торлорунда кармалып калышы мүмкүн, же электр кубаты бар торлорго түшүп калышат. Бул дельфиндер бир жашта жана жөн торлордон булар азыркы сандагыдай кырылмак эмес. Электр кубаты бар торлор менен тез арада бир күндүк балыкты кармап алууга болот. Бирок анын айынан Иравадди дельфиндери жок болуу коркунучуна кептелүүдө. Эң негизгиси, адам баласы дельфиндин ишенимин жоготууда.